Ассалому алейкум. Кечки Кадамжай шаары. Мына, туугандар, мына жерге дагы снос болгон жерге ушундай сонун жакшы имарат түшүп жатат Кадамжайда. Бүгүн Кадамжай шаарынын өзүндө эле жер, үй сатылат экен, жери менен, үйү менен. Ай, кач деп элеп кетем. Ошону тартканы баратабыз, азыр сиздерге көргөзөбүз. Көпчүлүк билет, Винт деген бильярд бар го, ошол бильярддын аркасында экен. Мына, Кадамжай, эгиз кыздар, эгиз карындаштар, окшошкон эгиз кыздар. Мына жерибиз ама шаар болуп калды, кызыктуу болупчу. Бангладеш. Бангладеш деген баягы зданиялар өйдө ылдый болуп түшүп калган го, ошого айтам. Баяман базары. Мына, Кадамжай району, Раяна кафесинин бет маңдайында, мынакей, бытовой техникалар дүкөнү ушул жерде, Элита Лео деп ачылган. Достор, ушул жерге келсеңиздер, мынакей, ушул жерге азыр сиздерге сонун жагын, жүрүңүздөр, ичкери көргөзүп кетейин. Баардык жерге барып туруп, мисалы, кондиционерлер, стиральный машиналар, холодильниктер, баягы морозилкалар, бүт мында микроволновка, духовкалар, баардыгын аласыздар. Мондай пылесостор. Көп жерге барсаңыздар, даже чек бербейт сиздергечи, а бул жерге келсеңиздер, чек берет, чекке кошуп сиздерге билет берилетчи. Ар 20 адам чогулганда, холодильниктен алгандардан 20 адам чогулганда, баягындай оюн өткөрүлөтчү. Дагы бесплатный подаркаларды, белектерди утуп аласыздар. Мына, футбол болуп атат азыр. Мынакей, сонун телевизорлорду алып, ушул жерден көрүңүздөр, скидка, акция, сонун стиральный машинелер. Ушул жерге келе бериңиздер, баарыңыздарды ушул жерге чакырам, макулбу? Ошондой эле, мына, кондиционердин баардык фирмалардын түрү бар. Мынакей, мына, баарыңыздарды ушул жерге чакырабыз, келиңиздер, макулбу? Төмөндө телефон номер, аккаунт, катталып коюңуздар Инстаграм аккаунтка. Мына, бул көчөлөрдү дагы сагынгандар чыгаар, алыста жүрүп бир аз болсо да сагынычыңыздарды таратып, лайк басып, колдоп туруңуздар. Ушул Кадамжай шаарынын атыга арналып ачылган бул канал, жакшы жаңылыктар чыгат деп колдоп туруңуздар. Кадамжайчылар, 200 миллион, 200 миңден ашык калк бар. Менде болгону 28 000 подписчик и ар бир видеомо болгону 1000 лайк чогулат. Жакпаса деле басып кое бериңиздер, Алла ыраазы болсун сиздерден. Келип калдык, ушул Винт бильярд ушул жер болот. Ушул жерден мынтип бурулуп киресиздер. Малина канча болуп атат? Малина канча болуп атат? 160. Жакшы, 160 000 экен малина. О, малина сезон башталды. Сиздер үчүн малинаны да билип койдум. Бүгүн канчасы өзү? Бүгүн 29-убу июнь? Ушундай. Мына, ушул жерден бурулуп, бир аз эле ушундай жүрсөңүздөр, табасыздар. Мына, келип калдык, көрүүчүлөр. Мына, ичке турбаны көрдүңүздөр, ушул суудуку, таза суу. Таза суудуку. Анан мынанда газ, караңыздар. О, негизги жолдо машиналар өтүп атат, көрдүңүздөр, 100 метр. Винт бильярд, мына, Винт бильярдтан түз эле мынтип бурулуп келгенде, Аким Турдалиев көчөсү, мынакей, 6 деп. Мынакей, мына ушул үй. Азыр баасын шашпай туруңуздар, азыр баасын айтабыз сиздерге, видеону көрүңүздөр. Кеттик анда, ичке сизди көргөзүп кетейин. Үй канчага канча болуп түшкөн? 12-ге 7. Туурасы 7, узуну 12 болуп түшкөн үй. Мына, жер канча сотик жалпы? 8 сотик жер, 8 сотик. Мынакей, бул жагы да. Үй ичинен бир катар көрсөтүп кетейин. Бүтүп эле калган үйлөр, мына, краска, ушундай бир майда чүйдө иштери калган. Мына жерге жакшы баягында брусчатканы отургузуп туруп, суу кенен. Бул Кадамжай шаарында суу аябай кенен. Шаардын ичи эле, бул шаар эсептелинет бул жерчи, туугандар. Анан кийин мына, 7 сотик, 7 сотик жер дагы чоң көрүнөт экен, ака. Китепте 8 сотик. Мына, караңыздар, бул жагыга жанагындай кухня коюлган, ал ошол жака да өтөбүз. Бул жагында болсо, мына, үй, көрдүңүздөр, үй. Үйдүн жарымын расчетун алыпсыз да, кийин улагандар улап коет да. Бул жагы, көрдүңүздөр, шиперин да улап коесуздар каалоочулар. Мына, 7 сотик айлантасы, мына, цемент дубал менен тосулган, болгарскийлерди эгип коюптур капусталары менен. Кимге насип кылса, алган адамга пышып калат экен. Мына, помидорлор, хурма көчөт и кран бар үйдүн алдында, караңыздар. Мына. Шүгүр, бизде ака тунук суу. Мына карасаңыздар, мына таза суу, тунук суу, мына шүгүрчүлүк. Шаардын ичи, караңыздар. Мынакей, мына бул жагы да эмес, жазгы тапчан. Бул жагы септик. Мына караңыздар, баняга расчеттолгон дең. Бул жерге баня, мунун аркасын мындай жайкалтырыпсыз да. Мына жакта граница, мына жакта, бери жак. Мынакей. Граница мына жакта. Мына караңыздар, ушундай сонун, жакшы жер, көрдүңүздөр. Жана жолдон көрсөттүм. Акелер, баасы келишим түрдө, мен урушпаңыздар, жиниңиздер күйбөсүн, жаман көрбөңүздөр. Мына төмөндөгү телефон номерлерге чалып туруп байланышып көрөсүздөр. Анан кийин дагы эле баягы мышык майга жетпей сасык деп бирден болуп, анан ар кандай баягындай сөздөр сүйлөбөңүздөр. Эми буюм ээсиники да, буюм кааласа ушундай баа коет, кааласа мындай баа коет дегендечи. Ооба, эми туура, ар бир адам, эл өзүнүн сын пикирин айтканга, жазганга акысы бар, бирок сал мындай сөгүнүч пөгүнүчтөрдү азайтып, сонун сөздөр жазып коюңуздар. Кадамжайчылар, мен сиздерди жакшы көрөм, жакшы колдоп коюңуздар. Мынакей, үйдүн ичи. Ушул жерге чалып туруп келип жашаңыздар, сонун жерде экен. Чала бересиздер ушул номерге, төмөндө телефон номерлер калтырдым. Ассалому алейкум, достор! Биз Кызыл-Кыя шаарына келдик. Бир жыл мурун дагы ушул жерде устакелердин ишини реклама кылып тарткан элек. Бул аябай сиздерге пайдалуу. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Арген мырза азыр Келиңиздер. өзүнүн иши жөнүндө түшүндүрүп кетет. Жүрүңүздөр анда, кеттик. Арген, убакыт кетирбей көргөзүп эле. Кандай, иштер жакшыбы? Жакшы болуп атат секин. Бул үй чоң үй экен, кирпич менен түшкөн. Мына көргөзүп койсоңуздар Ооба, бир болот. Мына этаж. былтыр да көргөзгөнбүз. Аслан деген неме? Ушундай. Смесь менен кылабыз. Жүрүңүздөр. Ассаламу алейкум деп, мына устакелерибиз ишти кылып атат, караңыздар. Мына караңыздар. Теп тегиз. Түп түз мына. Ушул үй канча бөлмөлүү азыр, Аслан мырза? 5 бөлмөлүү. 5 Зал менен бөлмөлүү, 6. Зал менен 6. Ооба. Канча убакытта бүттүңүздөр эми муну? Мунун баштаганыбызга 2 күн болуп калды. Бүгүн 2 күндө, а? Ооба. 2 күндө беш бөлмөлүү, мына, достор. Арген мырза, сапаттуулугу кандай эми, бул жөнүндө айтып кетиңиз. Сапаттуулугу жакшы. Жакшыбы? Ооба, көбү ушун менен кылдырып атышат. Түшүп кетпейт. Жок, түшүп кетпейт, бул бир катыгандан кийин жакшы кармайт. Ылай менен кирпичке дагы урса болобу муну? Ооба, бул кирпичке болот. Болот, а? Бардык нерсе темирден. Канча эми бул? Акчасы кандай болуп атат эми? Канчадан? Акчасы 630дан башталат. Метр квадраты. Метр квадраты. Бардыгы өзүбүздө. Өзгөндөн келген акелерибиз Баткенди, манакей, мына үйлөрүнү заманбап кылып, баттан шыбап берип иштеп жүрүшөт. Бизге чалыңыздар, бизге кайрылыңыздар, сиздер үчүн өзгөндүк акелерибиз кызматта. Өзгөндүк акелер, лайк басып коюңуздар ушул видеогочу.